Өлкөдөгү жалпы калктын 90%-дан ашыгы ислам динин ханафи мазхабын тутунган мусулмандар. Жыл өткөн сайын дин жашарып, келечек муундар арасында кеңири түшүнүк пайда болуп, исламдын парыздарын аткаргандар көбөйгөнү менен дин боюнча туура эмес түшүнүктү таратууга аракет кылган күчтөр дагы жок эмес. Кыргызстандагы диний уюмдардын басымдуу бөлүгү 70%-дай ошо түштүктө жайгашкан. Демек ошол эле кезде экстремизм, радикализм, терроризм көрүнүштөрү да ал жакта көп. Радикалдашуу, жамаатташуу, баягы ашыкча динге берилүү же диний сабатсыздык, маалыматтын аздыгы, мыйзамдар боюнча маалыматтын аздыгы өзүнүн таасирин тийгизет да. Баш мыйзам боюнча ар бир жарандын дин тутуу эркиндиги корголгон. Бирок дүйнөгө тарап жаткан терроризм, экстремизм, жихаттык көрүнүштөр биздин өлкөдө да кооптуу. Өкүнүчтүүсү ал агымдарга аялдардын көп азгырылып кеткени тууралуу фактылар бар. Көп иштер бар, түшүндүрүү иштери бар. Укук маселесиндеги аялдар дагы өзүнүн укугун билип, ишти алдыга жылдырганга аялдар бир өздөрү дагы таламын талашып түшүндүрүү иштерин кылыш керек. Биз ойлойбуз, азыр ошо жаңы мына муфти келди, буйрса ал дагы аялдар жагынан көп иштерди алып барат болуш керек деп. 5 жылдан бери диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын концепциясы ишке ашырылып, натыйжада адамдын ички туюмундагы дин тутунуусу жакшырып, калк арасында диний сабатсыздык жоюла баштаганы байкалган. Кыргыз Республикасы өз эгемендигин алган мезгилден тартып, жанардын динге болгон мамилелери өзгөрүүдө. Натыйжада 1993 жылы жаңы конституцияны кабыл алынышы менен жарандарга дин тутуу эркиндиги камсыз кылынган. Албетте, көз карандысыздыктын шарттарында диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын жетишкендиктери менен бирге тобокелдиктерди да болбой койгон жок. 20 жыл мурда өлкөдө 39 мечит болсо, азыр алардын саны 2768 жетти. Аларда намаз окуп, ислам принциптерин карманган жаштар көбөйдү. Ошондой эле мечиттер жаман адаттардан арылууга да жакшы өлгө болууда. Дин эркиндигине жараша бизде ар багыттуу иштер жүрүп жатат да мунун алкагында. Ошонун ичинде аябай жакшы багыттар да бар. Бул деген коомдогу жарандардын тарбиясына таасир эткендиги, бул деген адамдардын өнүп өсүшүнө таасир бергендиги, билим деңгээлине, маданиятына өзүнүн мындай алып жүрүшүнө чоң таасирлерин берет. Албетте, ошол сиз айткандай анын иш болгон жерде анын терс таасирлери дагы бар. Ханафи мазхабыбыз бар, биздин мамлекеттин дээрлик мусулмандарынын 95%-дан үйдөсү ушул мазхабты тутунуп келет. Матуриди акыйдабыз, баягы ата бабабыз тутуп келген акыйда жолубуз. Биздин дин тутуудагы жолдорубуз бар. Ошо жолдорду улап кетүү биздин эң негизги максатыбыз болуп келет. Мындан кийин дагы ошо нерсени элибизге тартуулаганга аракет кылабыз. Ишеним эркиндиги корголгон мамлекеттерде дин, анын ичинде ислам саясий эмес социалдык ролду аткарып, элди бөлүп жарууга эмес, аны бириктирүүгө кызмат кылышы керек. Ал эми каада салттарга жат болгон пикирлерди дин деп таратып жаткан уюмдардын ишмердүүлүгүн чектөө баш мыйзамда каралган. Элиза Нурматова, Бекжан Токтосунов, Фала Тоо 24.